Мына ушинтип бүгүн Ош Чапалак унаа базарына дагы түштүк. Сиздерге аралаштырып, базардын кире беришиндеги унаалар боюнча маалымат беребиз. Унаалар катарынан кирип кетип атат базарга. Унаалардын баалары өсүүдө, туугандар. Эми болгону болгондой айтыш керек. Анан жаңы унаалар келип калыптыр, электромобилдер келип калыптыр. Бүгүн сиздерге электромобиль унаасы боюнча маалымат беребиз. Аралаштырып, алар аралаштырып тартабыз. Степ канча болду, ака? Алдыңызбы? Жакшы. Так, мына RAV 4 23 000 доллар экен. RAV 4. Ассаламу алейкум. 2017, 2.5 экен. 23 000 доллар. 97 менен 17 55 55. Мына ушундай мокрый асфальт, темный зеленый десек, а? Темный десек болот, туугандар, мына. RAV 4 келип калыптыр. Азырге салондор жабык экен. 23 000 доллар сурап тур, кожаный салон, мына ушундай салондордо, туугандар. Старт стоп экен бул. Так. Так, Hyundai Avanta же Solaris пе? Hyundai Solaris экен, ака, бул, 2019, 1.6. Жакшы. Шумка bo'lgan, keramika bo'lgan. Полный шумка болгон, анан эмне дейсиз? Keramika bo'lgan. Керамика. Кандай болуп калат керамика, ака, бул? Жакшы. Краска эмелери бар, сырты. Жакшы. Полный электропакет дейт. Отличное состояние. 05 57 67 57 10. Ушул номерларга сала бересиздер. Hyundai Solaris. Российский темир номерда экен. Четко chiqarib beramiz. Чыгарып бересизби? Жакшы. Левый да бул, а? Жакшы, левый чыгарылып берет, туугандар. Машинанын сыртында косметика иши жок. Машина чынында жылтырайт, сонун шумкада болгон, мына караңыздар, туугандар, мына. Баары, баары. Угулбайт экен, а? Жакшы. Коробка автомат, сиденье чехолдор киргизип койгон, мына ушундай. Ох, пробег 62 000 эле жүргөн, туугандар. Мына. Кондиционер полный бар жок. Кондиционерлер иштейби, ака? Иштейт. Бар жок жакшы иштейби? Бензинди куюш керек, айдаш керек деңиз эми, а? Жакшы. Задний подогрев bor. Мына. Туугандар, көрдүңүздөрбү? Подушкаларынан бери бар экен. Чехолларын chiqarib olsa bo'ladi. Сон, чыгарып алып койсо да болот, э? Болду. Дискалар. Машина жакшы. 15 yarim. 15 000 доллар атасыз, э? 15 yarim. 15 жарым ба? 15 500 доллар, туугандар. Сурай бересиздер. Сомго канча болуп калат, сомго? 1 250 000. 1 250 000. Туугандар, мен сиздерге бүгүн унаалардан көрсөтөйүн. Мына жерде Камрюха, Камрюха 55. Анан мына жерге бул электромобиль унаасы келип калыптыр Кытайдан, туугандар. Бул кадимки эле ток менен жүрөт, бензин да ичпейт. Ток, жол тандабас, туугандар. Бунун чоңдугу кайсы нерсе? Сервудан сәл эле кичинерээк, туугандар. Сервудан. Ассаламу алейкум, ага. Келиңиз бир мүнөткө. Кытайдан кел дедиңиз, а, бул электромобиль, э? Жакшы, бунун аты боюнча айтсаңыз, кандай маркасы? Атымы? Мынабы? Роеви. Роеви, э? Роев, же кандай болуп калат? Мына, туугандар. Бул, ака, бир зарядтандан кийин канча километр жүрсөк болот? Бир зарядты өзү 300 километр толтурат экен. Анан кийин мунун жегени подъему сәл көбүрөөк машинадай эле жейт экен, ошондо таза 260 километр жүрсө болот экен. Шаар ичинде, эми ичинде 300 деңиз, э? Ооба. Анан мындай толуу аймактарга барганда 250 квадрат метр, э? Жок, 260. 260, э? Жакшы. Мына, туугандар, электром 18 000 доллар экен. Чыгарылган жылы канча эле, ага? 17. 17, 2017, мына. Ага, бир жүргүзүп көрсөтүп коюңчу биздин көрүүчүлөргө. Жүргүзгөндө бунун үнү угулбайт экен. Үнү угулбайбы экен, э? Жок, үнү угулбайт экен. Ай. Короче, мына старт эмеси бар экен. Старт стоп. Старт. Мына, туугандар, уже жүрдү дагы бул, а? Ооба, мына жүрдү. Мына. Үнү деле угулбайт, башка деле угулбайт. Мына датчиктерин көрдүңүздөрбү? Пробег 34 34 миң. 485. Аз жүргөн. Ооба. Мына, туугандар, мына Аз жерде километр менде 219 калыптыр. Кайсы жерден көрүп атасыз муну? Анакей. Мына, туугандар, 219 000 эле Калды. километр калды, а? Ушунча эле жүрө аласыз эми, а? Ооба, 219 жүрө алам азыр. Кара Кулжага бекер жөн эле барып келет экенсиз да, э? Ооба. Кара Кулжага барып туруп, бир центрден бир зарядты алып, кайра эртеси аса берет экенсиз, мына. Жакшы экен, туугандар, караңыздар. Жакшы, удобный. Машина Сонун машина экен. Мындай Кыргызстан жолуна жакшы эле экен, ага. Жүрүштөрү, э? Шумка, шумкадагы. Салондорунда сонун, мынага кенен экен, а пут антип кысылышпай, кенен отурат экенсиздер. Кенен машина экен. Электромобиль өтө турган келип. Ооба, 2 жылдын ичинде электромобиль толот кошту все Кыргызстан боюнча. Мына, туугандар, мына ушундай электромобиль экен. Мына маркасы. Сонун, мага жакты. Дагы бир электромобиль келип калыптыр, туугандар, аны дагы мен көрсөтөйүн. Так, электромобиль дейбиз, электромобиль дейбиз. Так, электромобиль кимден экен, сизден таксыр? Ассалому алейкум, сизден бага? Итсан, 8,5 миң доллар, э? Электромобиль бул 2011 экен да, 2011, 0555 телефон номерлары, 69 49 49. Ага, айтсаңыз, бул канча километр жүрөт, мисалы, бир заряд болгондон кийин? Ну, где-то 80 80. Сааттын ичинде жүрөт да. 80, э? Канча сааттын ичинде заряддаса болот? Где-то 5 саат. 5 саат, э? Анан быстрый заряд, быстрый заряд мененби же үйдөгү? Ошто быстрый заряд жок да. Обычный розеткадан. А, розетка менен эле 5 саат, э? Эми Глобустун алдын ачылды деп өткөндө уктук эле да биз. А, жакшы. Анан ал жерде Кытайдан келиптир бирөөсү. Анда тарт, эркекчини тартып коюлду. Сиздики дагы Nissan бул, туугандар, көрүп атасыздар. Япошка, э, бул, э? Япониянын. Жок, американец өзү. Американец. Мына, туугандар. Жүргүзүп көрсөңүз болобу азыр, э? Канча? Азыр эми заряд аз калган. Бул баягы шаар ичинде жакын жерде жумушуңуз болсо, бир заряддап алып, барып келип, э, иштеп чыкса болудай. Мына, туугандар. Бул дагы без звук эле жүрөт экен, мына. Караңыздар. Заряд туган деп айтты. А, азыр канча километрлик калдык, а? 15-20 километр эле калды. 15-20, э? Жакшы. 13 деп турат, бирок кээде 20 жүрөт. А, жакшы. 13 деп турат, бирок 20 жүрөт экен, туугандар. Бул Nissan. Аты кандай болуп калат экен, аты? Лиф, э? Nissan Leaf, туугандар. Фиттен эле сәл узунураак, сонун мындай. Багаж чоң бирок. Багаж кеңири экен, э? Бул жерден заряддайбы? А, туугандар, азыр ачып берет агам. Кадимки эле капот сыяктуу ачылат экен. Электро обычный аккумулятор. Аккумулятор обычный, э? Мына бул жерден заряддай белеби? А, аяк азынан жауап. Жакшы. Мына, туугандар. Интернеттен бир жолу көргөнбүз да биз да. Мына, туугандар. Быстрый, но обычный. Мына үйдөгү эле ток менен, мына баягы быстрый, туугандар. Эгер баягы барып эртерээк толтурам десеңиздер. Быстрый менен Бишкекте толтуруп көрдүңүзбү бир? Жок, эч көрбөйм. Жалаң эле эрке. Жакшы. Сонун экен. Баасын дагы бир айтып коюңузчу. 8,5 миң доллар, туугандар. Сурай бересиздер. Азыркы номерларга чыга аласыздар. Балким мына болсо үстүнө кошуп беребиз десе, кандай болуп калат, ага? Боло берет, э, доплата жолу деле, э, мына болсо. Бул жерде, а, мынау менен сайып, нар жагын үйгө сарайт экен да могу жагын, э? Арт жагына салып коюптур мына заряднигин. Мына, туугандар. Көрдүңүздөр. Машинанын салондору бар жогу таза, сыртында косметикада иши жок. Машина жайында экен, туугандар. Даже бампер сампер оруп эмес. Жакшы. Канча жылдан бери буну айдап жүрөсүз? Бир ай болуп калды. Бир ай болуп калды. Бирок айылда болбойт экен да, шаарып коет. Бишкекте шаарда баштап жүрүш керек экен, э, шаарда, э? Жакшы. Мына, туугандар, ушуну да көрүңүздөр. Мына номерларды айттым, чалыңыздар. Электромобилдер келип калыптыр. Так. Ассалому алейкум. Альфард канча экен, ака? Ассалому алейкум, кандайсыз? Баасы Баасын айтып коюң. 900 миң, а? Жылы канча? 2005. 2005, номерларыңызды айтып коюңуз. 0779 41 41 41. Болду, ага. Байланышабыз, э? Рахмат. Мына ушундай Альфард российский номерда экен, темир. Кетти. Так, Акай, ака, Фит канча экен, Фит? Таксыр. 670, а? Жакшы, 670 экен. Бул 2005 же 2006 да? 1.5 экен бирок. Акай номерда. Номерин сурай албай калдык, туугандар. Так, эми эмне кылабыз? Ушинтип эле баш айланып, баш айланып, аса да болбой калат. Мына жерде бул Toyota эмне болуп калат эле, таксыр? Аурус экен. Аурус канча экен баасы? Баа болду деп айтпай атат го эгеси. Болду экен да. 2007 экен, 1.6 экен. Бул 11 000 доллар экен. Мында Баасын айтып койсо болду, биз таанышпайбыз. Hyundai Avanta. 2014 экен бул, 1.6. 0555 15 95 15, туугандар. Corolla канча экен, ака? 650, э? 650. Коробка механика, 2002 жылы чыгарылган бул. Мына номерларга чала бересиздер. Мына, туугандар. Көрүңүздөр муну дагы. Chevrolet. Бул 2015 жылы чыгарылган, эки объем, 0755 55 82 90. Chevrolet эмне болуп калат, ака, бул? Ассаламу алейкум. Малибу, э? Акчасы канча? 12 сотасы. 12 миң доллар, туугандар. Chevrolet Malibu 12 миң доллар.